Үйдө мен көп нерсени оңдой албайм, бирок эмнени оңдой алсам, ошону мен аябай чоң ырахат менен оңдойм да. И мен силерге көрсөтөйүн, эмнелерди мен оңдодум акыркы 2 күндө. Ушул эшик аз маз бош турчу да беричи. И мен мына Япониядан ушундай алып келгем. Ушулар менен мен мекендетип койдум да, и уже эшик бош эмес болуп калды да, аябай жагып атат уже жакшы ачылып жабылып калды да, бош эмес. Анан кийин бирок аз маз кыйчылдап аткан. Кыйчылдабаш үчүн мен ушундай менен, WD-40 деген бар, аябай жакшы май да. Мен точно мынтип кылып калсам, уже даже жеңил ачылып калды. Аз маз кыйчылдачу мурунчу. И бул эшик деле жана аз маз кыйчылдап аткан да, уже 20 жылда бул кухонный гарнитурагачы. И мен баардыгын ушинтип азыр эшиктерин тууралап жана майлап чыгам. Аябай жагат, чоң ырахат алам ушундай үйдөн майда чуйдаларды оңдогондон. Мен электрика, сантехниканы кыла албайм, бирок лампочка кое алам, ушундай бурай алам. Ошол үчүн чоң ырахат алам мындан. Баардык эркектерге эле сунуштайм: үйүңөрдө майда чуйдаларды оңдоп тургула. Силер үчүн чоң спорт, чоң эмгек, чоң жеңиш. Алга!